Айымдар жана мырзалар, кезектеги сатылуучу батирибиз бир бөлмөлүү батир Ош шаарында, Салиева көчөсү 46В дарегинде жайгашкан. Курулуш компаниясы «Достук» курулуш компаниясы тарабынан курулган 12 кабаттуу үйдүн тогузунчу кабатынан бир бөлмөлүү батирди назарыңыздарга сунуштайбыз. Үйдүн айланасында бала бакча, мектеп, ЖШ жайгашкан. Андан сырткары Ош областтык балдар ооруканасында болжол ала берсеңиздер болот. Үйдү абалы абдан жакшы. Үйдө 60-70, 80-90 дейинчи, 80-90% адамдар кирип жашап башташкан. Үйдүн техникалык паспорттору чыккан, бирок ипотека жолу жок дейт, алмашуу жолдору жок. Нак акча болсо сатылат экен. Анда эмесе батирди көргөзө турган болсок, мынакей, биз лифт толугу менен иштеп турат. Батирге көтөрүлүп кетсек, бир бөлмөлүү батир чакан. Сиз эшиктен кирип келгенде чакан күтүү залы же болбосо коридору күтүп алат. Эшиктен кирип келгенде бет маңдайда ашкана бөлмөсү, ага уда жанаша жайгашкан бөлмө бул конок бөлмөсү. Конок бөлмөсүнө уда жанаша жайгашкан таараткана бөлмөсү менен жуунуп тарануучу бөлмөсү бирге жайгаштырылган. Алгачкы оң жактагы бөлмөлөр менен тааныштыра турган болсок, коридордун асма чырактарын оңдоп бурууга болот 90 градуска. Буну, менимче, жанагындай краска дагы эмес, обой эмес, водосъемка менен тартып койгон окшойт, эгер жаңылбасам. Үйдө желдетүү системалары толугу менен иштеп турат. Эшиктен кирип келгенде оң жактагы алгачкы бөлмөбүз бул жуунуп тарануучу бөлмөсү менен таараткана бөлмөсү бирге жайгаштырылган. Аристону жайында желдетүү системалары толугу менен иштеп турат, суунун агымы жакшы, кир жуучу машинанын жайы дагы каралган, могул жерде көрүп турасыздар. Андан сырткары даарат алуу үчүн ыңгайлуулуктары дагы каралган. Кийинки бөлмөлөргө баш бага турган болсок, биздин кийинки бөлмөлөрүбүз конок бөлмөсү. Конок бөлмөсүнүн терезеси түштүк тарапты карап турат. Потолоктору натяжной потолок, софиттер дагы орнотулган, асма чырагы жайында, ТВ зонасы дагы толугу менен каралган, көрүп турасыздар. Болгону обойду чаптап же болбосо краскалап, сырдап гана коюу керек экен. Үйдүн сырты толугу менен жылууланган. Бөлмөнүн терезеси ушундай эле Ош областтык балдар ооруканасын жана ошондой эле балдар ойночу жайды карап турат. Унаа токтоо үчүн жер төлөөлөрү дагы бар. Андан сырткары коноктор үчүн дагы унаа токтоо үчүн жайлары кенен. Биз кийинки бөлмөлөргө баш багалык. Пластикте үй толугу менен борбордук коммуникациялар уланат: суу, свет, газ, канализация жана башка жылуулук системалары дагы толугу менен киргизилген, интернет жолгулары тартылган. Ушул эле бөлмөгө да жанаша жайгашкан биздин кийинки бөлмөбүз айымдардын сүйүктүү болгон бөлмөсү, ашкана бөлмөсү. Ашкана бөлмөсүндө желдетүү системалары дагы каралган. Үйдү болгону ушул жерге эмеректерди орнотуп алышыңыз керек. Газ түтүкчөлөрү да толугу менен киргизилген. Бөлмөнүн бул жак тарабы терезеси дал ушундай эле балдар ойночу короону карап турат. Андан сырткары форточкасы дагы бар экен, терезе эки жеринен ачылат. Үйдүн сырты жылууланган, айтып өттүк. Андан сырткары, эгер, кудай сактасын, свет өчүп кала турган болсо, бул жерден лифт өчпөйт, генератор автоматтык турда өзү иштейт дагы, лифттерди тынбай иштетип турат, көрүп турасыздар. Андан сырткары бул короолордо дагы үйлөр бар. Могул үйлөрдө дагы арзан үйлөр бар. Ал үчүн дагы ушул номурларга байлансаңыздар, арзаныраак акчаңыздарга төп келе турган үйлөрдү да таап бергенге толугу менен дайынбыз. Айымдар жана мырзалар, ушу бир бөлмөлүү батирибиздин жалпы наркына келип токтоло турган болсок, бир бөлмөлүү батирибиздин жалпы наркы, кечиресиздер, мен жалпы аянтын айтпай коюптум. Үйдүн жалпы аянты 41 чекит 25 метр квадратты түзүп калат. Ал эми наркына келип токтоло турган болсок, жалпы наркы 58 000 АКШ доллар менен бааланууда. Албетте, кеми болот. 58 000 долларды мен сиздерге сом менен дагы болжолдуу түрдө эсептеп көргөзөйүн. Болжолдуу түрдө 5 075 000 сомдун тегерегинде болуп калат экен. Кеми болот жакшы эле, алмашуу жолдору жок. Үй жөнүндө кененирээк маалымат алууну кааласаңыз, 0779 315 325 номуруна кайрылсаңыз, сизге кененирээк маалымат берет. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө аман туруңуздар. Видеонун кыска вариантын көрөм дей турган болсоңуз, биздин Инстаграм баракчага да башпаңыз. Ал үчүн «Капитал Ош реклама» деп издесеңиз болот. Ар бириңиздерге татынакай батирлер насип кылсын.